68 000 dolar kemi var деп 40 сотук жер аянтын ээлеген жаңы салынган бышыккыштан түшкөн 12'ге 8 аянтындагы 2 кабаттуу үй сатууга коюлуп жатат. Биз турган дарек бул Москва району Петровка айылы чоң трассанын жээгине аябай жакын, өтө сонун локацияда жайгашкан. Бардык документтери так экен. Эгер кызыктуу болсо ушул чыгарылыштан алыстабай байкап туруңуздар. Ээсинин телефон номерлоруна биринчилерден болуп чалып келип көрүп баалашып сатып алсаңыздар болот. Биз турган дарек бул Петровка айылынын центриндеги Советский көчөсү 268-чи дарекке келе бересиздер. Мына ушул Советский көчөсү. Бул параллельно жайгашкан. Мунун Ылдыйкы көчөсү Фрунзе чоң трассасы, тагыраагы Каравалта Бишкек чоң трассасы. Петровканын центриндеги көчө. Мына бул Луговая көчөсү 100 метрден кесилишет. Андан кийинки көчө бул Фрунзе көчөсү. Мына ушул эки Петровканын централдык көчөсүнүн ортосунда бул жерде мектеп жайгашкан. Мектепке чейин 150 метр аралык. Тетигине көк забор көрүнүп турат туугандар. Мектептин ылдый тарабы трасса, үйдө тарабындагы мына ушул экинчи катарда жайгашкан Советский көчөсүнө түздөн түз келе бересиздер. Луговаядан чыгып туруп эле оң тарапка бурулуп, сол тараптагы катардагы 3-чү үйгө келсеңиздер, мына ушул сатыла турган дарекке келесиздер туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Тагыраак маалыматты ушул чыгарылыштын аягына чейин көрөсүздөр. Чек аралары тетиги Песка блоктун тумбасынан тартып, мына бул жагы, мына бул дарбазанын аркы бурчундагы Песка блоктун бурчуна чейин жалпы аянты 40 сотук жер аянтын ээлейт экен. Мына бул жагы дагы кенен ушул Советский көчөсү. Кана жүрүңүздөр, толук маалыматты силерге көрсөтүп бермекчибиз. Бисмилла деп дарбазасынан кире турган болсоңуздар, так дареги Советская көчөсү 268-ге келе бересиздер. Асмандан дрон менен дагы кадрларын бир сыйра тартып көрсөтүп койдук. Дарбазадан киргенде сол тараптагы мына бул туурасы 8, узуну 12 метр болуп бышыккыштан салынган үй. Терезелери бардык толугу менен пластиктен коюлган, тумбалары куюлган, үстүнө сейсмопоезд дагы толугу менен куюлган, үстү тынык менен жабылып, суу түтүкчөлөрү дагы орнотулуптур. Алсаңыздар, фундаменттин сыртына кафелди чаптайсыздар, дубалдарына сырткы обшивкаларын, фасадын өзүңүздөр жасап аласыздар. Электр энергиясы бар, централдык таза суу бар. Мына бул жерде 3-4 бөлмөлүү эски үй бар, муну сүрдүрүп тазалап аласыздар өзүңүздөр. Мына бул кенен болгон участок. Кана жүрүңүздөр, биринчи сиздерге участканы көрсөтүп коёлу дагы, андан кийин үйдүн ичине кирип, ички шарттарын бир катар көрсөтүп чыгайлы. Мына бул эски үй туугандар. Бул эски үйдү өзүңүздөр сүрдүрөсүздөр. Кошумча мына жакта дагы Временка, Очаккана деген курулуштар бар. Буларды дагы баарын сүрдүрүп, тазалап, өзүңүздөр жаңы курулуштарды жасап аласыздар. Сырткы ажатканасы, чек аралары толугу менен 4 чарчы болуп тосулган. Үйдүн артында дагы 1-2 метрдин тегерегинде аралык калтырылыптыр. Өйдөсүнөн тетиги өйдөнкү дарактарга чейин. Жалпы аянты 40 сотук экен. Бул жак учурда пайдаланылбай турат. Мына бул үй быйылкы сезондо жаңы салынган экен. Кичине турмушка, шартка байланыштуу пландар өзгөрүлгөндүктөн бул үйдү азыр сатууга коюлуп жатат. Петровка айылынын центринде туугандар. Тагыраагы күнчыгыш тарабыбыз Беловодский, Беловодскийдин центри. Ал эми батыш тарабыбыз түзүнөн барып Каравалта шаарына чейин өтүп кете бересиздер. Чоң трассанын жээгиндеги ушул дарекке келиңиздер. Ээси менен чалып байланышасыздар. Тетиги жерден скважинадан дагы суу чыгарылыптыр. Централдык таза суу дагы бар, электр энергиясы дагы бар. Участок аябай узун. Туурасыны примерно айтып кое турган болсок, бир орточо эсеп менен 40 метрдин тегерегинде экен туурасы. Туурасынын өзү эле. Анан узундугу аябай узун, өйдөнкү дарактарга чейин барат. Дрон менен аны учуруп бир катар көрсөтүп койдук. Кана жүрүңүздөр, үйдүн ички шарттарын көрүп чыгайлы. Мына бул жерден киресиздер. Учурда мына бул жер бир аз тарыраак көрүнүп турат. Негизинен эски үйдү алып сала турган болсоңуздар аябай сонун болот. Кана бисмилла. Мына бул жер прихожка, сол тарабынан тепкич. Үйдүн ички ремонттору дагы перегородкалар баары жасалган. Мына бул перегородкасы 1 кирпич, мына бул ортоңку перегородка дубалдары толугу менен 1,5 кирпич болуп урулган. Үстүнө дагы мынатип арматуралар менен ташталып, угольниктер баары коюлуптур. Ал эми мына бул жагына ригель болуп, бул жагына бетон куюлуптур. Көрдүңүздөрбү? Прихожка дагы аябай экенин. Тепкич толугу менен темирден каркастары тургузулган. Астына кладовка жасасаңыздар болот экен. Түздө санузел бөлмөсү, мына бул жакта дагы бир зал бөлмөсү, мына бул жакта экинчи бөлмө, бул жагы дагы бир бөлмөсү. Каалаганыңыздарды кухня кыласыздар, зал бөлмөсү кыласыздар, жатакана бөлмөсү кыласыздар. Өзүңүздөр жасайсыздар. Электромонтажы бүтүптүр. Мынакей. Толук электромонтаж бүткөн, аябай сапаттуу точкаларды коюптур. Анан электропроводдордун баардыгы бул жерде мет менен жасалган.
plastik terezeler, padakoliktер орнотулган, дувалдар штукатурка болуп түзүлүп, андан кийин 2-3 слой шпаклёвканы дагы бириктир. Биринчи кабат пол кафелденген, толугу менен кафел болгон. Кафелдин астынан дополнительный утепление дагы жасалыптыр. Тёплый пол дагы бар экен. Мына шарттар аябай жакшы экен. Жалпы узуну туурасы 12-8 ал угуп алдыңыздар. Биринчи экинчи кабатты кошуп эсептегенде 192 метр квадрат аянты түзөт экен. Мынал жерде ТВ зонанын орундугу экен. Көрүңүздөрбү? Антенна келген, бул жагынан дагы бир Wi-Fi'дин проводу келиптир. Андан кийин 3 розетканын точкалары коюлган. Бардык кабелдери бул жерде мет менен жасалган. Мынал жерге дагы бир точка келиптир. Кыскасы, электромонтаж бардыгы как положено. Сонун кылып туруп, идеально кылып өзүм жашайын деген максатта бүтүргөн экен. Электромонтаждын өзүн эле 120-150 миңдин тегерегинде акча кетиптир да. Так, мынал 3-чү бөлмөсү. Көрүңүздөрбү? 3-чү бөлмөсү потолоктору учурда жасала элек толугу менен аны өзүңүзгө келип, астына гипсокартон туруп, жакшылап жасап аласыздар. Көчө тарабы, мынал дагы бир кенен бөлмөсү. Бардык мынал точкалары орнотулуптур. Сыртын эле пластигини кийгизип коюш керек экен. Так, бул жагы санузел бөлмөсү. Санузел полдон потолокко чейин кафель басылган тургандар. Көрдүңүздөрбү? Мынакей. Мынал жерлерине плита басылыптыр, ортосунан бетон куюлган толугу менен. Бул жагында дагы теплый пол бар, кафелденген, канализация түтүкчөсү, электромонтаж бардыгы бүтүптүр. Так, экинчи кабатка көтөрүлүп чыгайлы. Жалпысынан биринчи кабатта 3 бөлмөсү бар экен, санузелди кошпогондо. Ал эми экинчи кабат, мынал жагы террасасы, холл, кенен аябай. Мынал жагында дагы кенен орундуктар калтырылган. Бул жагы П формасында. Төргө дагы бир гипсокартон менен бөлүп, бөлмө кылып алсаңыздар жакшы болот экен. Мына. Көрдүңүздөрбү? Каласаңыздар стол-стулду коюп, ушул жерде чай ичүүчү, мүмкүн ТВ зона кылып орнотуп алсаңыздар болот экен. Так, түздөгү бөлмөгө киребиз. Биринчи кабаттын эле үстүндө копиясы. Бул дагы биринчи кабаттагыдай эле бөлмө, дагы бир бөлмөсү. Бул жагы дагы толугу менен ушул биринчи кабаттагыдай эле ремонттору бүтүптүр. Бул жагынын экинчи кабаттын үстү толук потолоктору дагы жасалыптыр тургандар. Көрүңүздөрбү? Гипсокартон урулган потолоктору даяр. Люстраларды орнотосуздар, келип полуна ламинатты чаптайсыздар, андан кийин жашоону уланта бересиздер. Так, мынал жагында кенен зал бөлмөсү. Биринчи кабаттын үстү толугу менен плита басылыптыр. Баасы 68 миң доллар кеми бар деп жатат. Шашылыш түрдө чалып байланышыңыздар. Мынакей. Мынаулун 3-чү бөлмөсү. Жалпысынан 6 таза бөлмөсү бар. Мынаул холл менен 7, астындагы биринчи кабаттын холлу менен 8 бөлмө деп деле эсептесеңиздер болот экен. Бирок таза бөлмөсү 6 бөлмө. Мына ар бир точкага, ар бир включателге, ар бир розеткага өзүнчө автоматтарды коюптур. Мына 25 ваттык экен кубаттуулугу. 16'lık 25'lik автоматтар, включательдер коюлуптур. Кандай экен? Жакшы экен. Биринчи кабатта деле ушундай электрошит жайгашкан. Чалыңыздар, байланышыңыздар Москва району Петровка айылы Советская көчөсүнүн 268-чи дарегине келе бересиздер. Баасы 68 миң доллар кеми бар. Бардык документтери так, ээсинин атында турат. Ээси менен түздөн-түз байланышыңыздар дагы келип өзүңүздөр көрүп, жактырсаңыздар баалашып келишип ала бересиздер. Участогу дагы аябай экенин. Мал чарбачылыкка, дыйканчылыкка, багбанчылыкка любой вариантка дал келет. Келесиздер, гилтеге мынал үйдө тарабына төр тарапка сарайды сонун кылып саласыздар дагы. Эски үйдү сүрдүрүп алгандан кийин тетиги бурстагы жанакы лист менен тосулган жерге дагы бир чоң айыл чарба дарбазасын орнотосуздар дагы. Ушул жактан чөп, жем, мал жандыктын баардыгын ушул жактан киргизе бересиздер. Мынал катардан. Ал эми бул жагыны өзүңүздөр дагы жетпеген ремонтторун өзүңүздөр сонун кылып келтирип көңүлгө жаккандай ремонтун жасайсыздар. Буйруса жашоо жит. Мына кимге болсо дагы насип кылсын, куттуу, берекелүү жакшылыктарды, тойлорду өткөрө турган үйлөрдөн болсун туугандар. 40 сотук жер аянтында экен. Централдык таза суу дагы бар, электр энергиясы бар, анан скважинадан дагы таза артезиан суусу чыгарылыптыр. Участок аябай экен. Чалыңыздар, колдон чыгарып үйбөңүздөр.